Саламатсыздарбы, курстун окуучулары! Мен Бараканова Айзат, Касым Тыныстанов атындагы Ысык Көл мамлекеттик университетинин туризм жана айлана чөйрөнү коргоо кафедрасынын окутуучусу болуп эмгектенем. Сиздердин назарыңыздарга эл аралык туризм курсун сунуштайм. Жогорудагы курс туристтик бизнестин негиздери боюнча билим алып жаткан студенттерге сунушталат. Сиздер дүйнө жүзүндөгү миллиондогон туристтерди кызыктырган айкелдер: Дубайдагы Бурж Аль Араб, Париждеги Эйфель мунарасы, Гиза пирамидалары, Тадж Махал жана башка айкелдер тууралуу билгиңиз келеби? Анда эл аралык туризм курсу сиз үчүн арналган. Азыркы учурда эл аралык туризм бул эң чоң жана өнүгүп бара жаткан индустриялардын бири. Ошондуктан саякаттар бир гана көңүл ачуу жана бош убакытты өткөрүү эле эмес, көп киреше алып келүүчү бизнеске айланды деп айтсак болот. Курста туризм индустриясынын негизги сегменттери жана туризмдин уюштуруучулары, паспорттук визалык суроолор, брондоо жана резервдөө системалары, дүйнөнүн туристтик региондору жана дүйнө жүзүндөгү туризм жогорку деңгээлде өнүккөн мамлекеттер, алардын тарыхы, экономикасы, тарыхый маданий эстеликтери, ири шаарлары тууралуу маалыматтар камтылган. Ошондой эле Кыргызстандын туристтик ресурстары жана туристтик зоналары, акыркы жылдардагы статистикалык маалыматтарды ала аласыздар. Эл аралык туризм курсуна кош келиңиздер!